Уйкунун негизине адам организмине болгон пайдасы өтө чоң, себеби уйку учурунда организмге кайра калыбына келтирүү процесстери жүрөт. Тактап айтып кетсек, биринчиден адамдын мээсинде нейромедиатор деп айткыбыз, өзгөчө биохимиялык заттар ал нерв процесстерин башкарганга тиешелүү болгон ушулар кайрадан толтуруланып, булчуң жана боор ткандарында гликоген деген зат пайда болот. Гликоген деген зат күндүзгү кыймыл аракет учурунда адамды энергия менен камсыздайт. Негизинен ушул эки чоң функциясы бар уйкунун. Ушулар аябай маанилүү болуп эсептелет. Азыркы сунуштар боюнча чоң адам жок дегенде 6 саат, кеминде 6 саат укташ керек, ал эми максимум болсо 8 саат. Андан аз, андан көп болгон учурда да организм өзү тез таасирин көрсөтөт. Аз болуп калса кайра калыбына келүүгө жетишпей калат, а көп болсо баш оору болуп баш айланган учурлар көп. Адамдын уйкусу канбай калган учурда орусчалап айтканда синдром хронической усталости, кыргызчалап айтканда өнөкөт алсыздык синдрому келип чыгат. Бул деген алсыздык, эске тутуунун жашарлашы, бир иштин үстүндө так иштеп албастык, ошонун негизинен маанайдын өзгөрүүсү, мамиленин өзгөрүүсү, жумушта көп конфликттер болуп калышы мүмкүн, үй бүлөдө кыймыл аракеттин начарлашы, алсыздык көбүнчө уйкусуздуктан келип чыгат. Негизинен ошол убакыттын рамкаларын аябай кангармаш керек, 6 саат же 8 саат. Так, андан кийин уктаган үйдө, уктаган бөлмөдө тамактанган, телевизор көргөн, көп телефон же аудио системаларды колдонгон болбойт. Себеби дегенде нерв системасы ушундай түзүлгөн, эмнени кайсыл жерде кылып көнүп калган болсо ошого да жөндөмдүү болуп калат да, уйку келбей калышы мүмкүн. Анан сөзсүз түрдө аба тазаланып туруш керек, ал деген вентиляция болуш керек деген сөз.